Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу New TV каналынын көрүүчүлөрү, сиздер менен Маанилүү маек программасы. Бүгүн бизде конокто заманыбыздын мыкты алып баруучусу Нурзат Токтосунова. Кош келиңиз. Саламатсызбы? Маанайыңыз жакшыбы? Сонун. Эң эле алгачкы суроо, социалдык тармактарда, тактап айтканда, Instagram, Facebook'та дайыма адамдарга мотивация берүүчү сөздөр менен пост чыгарасыз. Өзүңүз мотивацияны каяктан аласыз? Жакшы суроо. Бир гана интернет баракчаларында эмес, мен көргөн кишини шыктандыргым келет. Мен андай экенimди жакындарым билишет. Кимди жолуңдан жолуктурсаң дагы өзгөчө менде окуп аткандарды, же болбосо жашоодон деле кыздарды, балдарды көрсөм, давай жасаш керек, өзүң деле билесиң, деп колуңан келет. Чын эле колунан келет, адамдын колунан келбеген нерсе жок да. Ошентип шыктандырууну себеби сен өзүң бир нерсе жасагандан кийин ал башкалар дагы жасай алат. Керек болсо сенден дагы жакшы жасай аларын ишенем, билем. Анан түрткү бергим келет, себеби бул жашоодо биз жакшы сөздөргө муктажбыз, өзгөчө колдоого муктажбыз. Жакындарыбыздан, алыстарыбыздан бизди көргөн кишилер ай, сен азаматсың деп коюш. Жакында туулган күнүмдө ушунчалык көп сөздөр айтылды, жазылды, социалдык баракчаларына дагы, жеке өзүмө дагы миңдеген жакшы сөздөр. Ошол дагы күч кубат берет, билесизби? Анан менин маңдайынан чыгып туруп айтканым андан 10 эсе күч кубат берет деп ишенем. Андан Токтосунова мага айтты дегендин өзү деле башкача болсо керек, себеби баягы белгилүү адамдан эмес, жөнөкөй адамдан комплимент угуштун өзү бакыт да. Анан өзүм шыктанууну кайдан алам? Биринчи китептен алам. Себеби китеп сенин жашооңду сыртыңдан караганга, сенин ким экениңди түшүнгөнгө, бул дүйнөдөгү позицияң кандай экенин аңдаганга жана мындан аркы иштериңди бир чабытка салып, бир жол менен кетүүсүнө, анан жашоодогу миссияңды түшүнүүгө чоң жардамын берет. Экинчиден, сизге окшогон инсандардын сөздөрү, бүткүл кыргыз элимдин колдоосу жана сөз түрдө айтылган жакшы кептер, анан башкалардан болгон тымызын жана ачык колдоолор, бул менин жашоомдун эң негизгиси, чоң мотивациясы. Эгерде сизде ушундай бир мүмкүнчүлүк түзүлсө, дүйнө жүзүндөгү эң кыйын адамдардын кимиси менен маек кургуңуз келет? Билесиңби, бардыгы салыштыруудан экен да, бул кыйын эмес деген сыяктуу. Балким мен үчүн кимдир бирөө кыйындыр, экинчи киши аны таптакыр тааныбайттыр да. Ошол сыяктуу эле эми тааныгандардан мен Хакамада менен сүйлөшкүм келет, Познер менен сүйлөшкүм келет. Балким экөө менен барып сүйлөшмөктүрмүн, эгер мүмкүнчүлүк болуп калганда. Эмне сурайт элеңиз? Жөн гана бир аз позицияларыбыз окшош, ой жүгүртүүм окшош. Укмуш кыйынмын деп айта албайм, бирок ал кишилер мага кызык. Менин кээ бир темаларым бар сүйлөшө турган, ошол темаларга карата алардын көз карашын уккум келет. Акыркы жылдарда алып баруучуларды өтө көп чыгарып атасыз, тарбиялап атасыз, бардыгы алдыңкы телеканалдарда алып барып жүрүшөт, алып баруучулар көбөйдү. Анан мындай суроо бергим келет. Алып баруучулукту кызганбайсызбы? Аябай жакшы суроо. Алып баруучулардын көп болгону сахнанын эле эмес, мен жашоонун алып баруучуларын даярдайм, өзүң билесиң. Сөзсүз эле алып баруучу болуп кетиш максат эмес. Болгону өз жашооңду кура билген, жаныңдагыларды бактылуу кыла билген. Себеби биз жандуу молекулаларбыз да. Бар бир жерди гүлдөтүшүбүз керек. Жаныбыздагы адамдарга бакыт тартуулашыбыз керек. Себеби ал бакыт сөзсүз бизге кайрылып келет. Бул жашоонун закон, мыйзам ченеми ошондой. Анан алып баруучулукту башында ачып атканда мага ушинтип айтышканда, конкуренттөрдү даярдайсың го, сен кызыксың деп. Бирок мен андай деп эсептебейм, эсептеген дагы эмес. Мен мынакей сен Айперим, сага окшогон дагы толтура кыздар, балдар бар. Мен окуучумун деп мен силер менен сыймыктанам. Мен силердин менден да кыйын болушуңарды каалайм. Муну Кудай көрүп турат. Себеби кыргыздар аябай азбыз. Анан бири-бирибизден бирдемелерди кызганып эле, бирдемелерди талашып эле, кандайдыр бир интригаларды кылып эле, ай 5 кыргыз айланайын.
ар бирибиздин Кудайдан келген насибибиз бар. Асмандан ар бирибизге өз насибибиз келет. Анан жөн гана эле мына сен жок болсоң мен чыкмакмын, мен болсом деле чыга бер. Табит түрлүү адамдар сени тандап алат. Кимге сен жагасың, кимге башка бирөө жагат, кимге үчүнчүсү жагат. Анан сөзсүз түрдө артымдан келаткан жаңы муун бар экенин билем. Сахна сулуулукту, жаштыкты талап кыларын билем. Мен өз учурумда башка бир нерсеге, мугалимдикке өтүп кетишим керек. Же болбосо дагы коркпойм жаңы нерсени ачкандан, жасагандан. Коркпош керек. Анын баарын жасап кетүү колумда экенин билем. Кудайым күч кубат берсин, өмүр берсин дегендей. Ошондуктан мен эч кимди конкурент деп эсептебейм. Тескерисинче мен ар дайым силерге баарыңарга айтып келем. Менден да кыйын болгула, менден 10 эсе кыйын болгула. Мен үйрөнбөгөн тилдерди үйрөнгүлө, мен үйрөнбөгөн комузду үйрөнгүлө, мен сүйлөшпөгөн кишилер менен мен жетпей калган мүмкүнчүлүгүмдү андан ары жеткиле. Себеби ар бир эне өзүнүн баласы өзү жетпей калган нерселерге жетишин каалайт да. Ушул сыяктуу эле мага Кудайым силерге пейилдигинен ачсам, мага 10 эсе берерин билем. Бул дагы закон, бул дагы иштейт. Ошондуктан конкуренция болбошу керек, болбойт дагы. Нур Академиясы жетектеп келесиз. Эмне өзгөрүүлөр болот? Ушунча жылдардан бери 2012 жыл башталган болчу бул иш. Анан жогоруда айтпадымбы, жашоонун алып баруучулары деп. Себеби биз үй бүлө менен бактылуу болуш үчүн, бир тууган менен, ата эне менен бактылуу болуш үчүн иштешибиз керек экен да. Иштөө бул физикалык эмес, бул жан дүйнөбүз менен иштешибиз керек экен. Башкача айтканда, өзүңдүн маанайыңды көтөрүш үчүн таарыныч сөздөрдү жеңиш керек экен. Ар кандай мамилелерди, сага жакпаган нерселерди, күткөн нерселериңдин болбой калышы, ушунун баардыгы адамга кичинекей стресстерди алып келе берет экен. Анан акыры менин академияга келип, кийин күлдүрүп айтышат да. Эже, мен сиздин академияга келатканда өлөйүн эле дегем депчи. Мен жашоодо жол таппай калган болчумун, өлбөй калдым деп аябай күлдүрүшөт да. Болбосо өлө турчу деле маселе эмес маселеси. Бирок ар ким өзүнүн ой жүгүртүүсүнө жараша проблеманы чоң катар кабыл алат экен, өзгөчө жашыраак мезгилде. Анан айтам, эч нерсе эмес, андай кыйынчылык жашоон мен деле өткөм, андай үй бүлөдө мен деле чоңойгом. Болгону ошол кыйынчылыктарга карабай алдыга умтулушубуз керек депчи. Анан Нурдагы өзгөрүүнүн бирден бир менин кыялым кыргыздын жигиттерине мага окшогон кыздар эмес, жигиттердин сабак беришин каалайт элем да. Аял канчалык тоону багындырганы менен, дүйнө жүзүнө белгилүү аял болгону менен, аял баары бир аял. Ал төрөш керек. Ал үй бүлөдө бактылуу болуш керек. Себеби байкайсызбы, көпчүлүк ичкиликке, жанагы баңгизаттарга берилип кеткен аял затынын баардыгы үйүнөн бакыт таппагандар. Себеби үйүндө бакыт тапкан аял ал эч жакка карабайт, ал эч нерсеге карабайт. Ооба, кимдир бирөө үчүн балдарды багып дагы, 3-4 баланы төрөп дагы бирок бактысыз болуп ыйлап жүргөндөр дагы бар. Ошол сенин алып отурган, сезип отурган бактыңды сезиш үчүн дагы китеп окуш керек экен деп берейин. Түшүнөсүңбү? Колуңда бар нерселерге шүгүр кылыш үчүн дагы илим керек экен, билим керек экен да. Анан ошолордун баарын биз деген көзүбүз жок деле, мурдубуз жок деле, көзүбүз көрбөй, кулагыбыз укпай төрөлүп калышыбыз деле толук мүмкүн болчу. Бирок сенин колу бутуң аман, иштейт, баардык мүчөң, 12 мүчөң соо, көзүң көрөт, кулагың угат. Анан ошентсе дагы жөн эле бир кайдагы бир нерселерге капа болуп отурасың да. Анан айткым келет, турчу. Көзүң жок болсо азыр эмне кылат элең? Сен эч ким сүйрөбөйт. Сен эч ким бир жактан бир жакка жете эле барбайт. Андайда досуң дагы жок болот. Байкуш эле төрөгөн энең курайт. Ага караганда сен сомодой болуп турасың. Азыр сен 25 жаштасың, тоону тоңкор чубактасың. Ушул сыяктуу азыр үйгө кирип кеткен эркектерди биз тең салмактуулукту бузуп алыптырбыз. Аялдар көбүрөөк көчөгө чыгып кетиптирбиз. Мен дагы үйгө киргенди үйрөнүп баштадым. Ошол сыяктуу эле аялдын аялдык
нерсесин жасаганга, аялдык миссиясын аткарганга, эркек тескерисинче аялга акча таап келип, үй бүлөсүн багып, аялга карамдуу болгонду үйрөткөнгө, анан эң эле биринчи ушул кыргыз мырзаларына рух бергенди, дух бергенди, жан дүйнөсүн өстүрүп, аларга ишеним бергенди үйрөтө турчу жакында курсту баштаган атабыз. Алдыңкы эле күндөрдө буюрса эң биринчи тренингдер башталат. Ошол эле Ислам институтунун директору, ошол эле Чыгыш университетинин ректору, кыргыздарга Руслан Акматбек, Искендер Ормон уулу сыяктуу Кыргыздын Нуржигит Кадырбеков, эмне деген сонун байкелер бар, мырзалар бар. Ошол мырзалар эркекке эркекче сабак өтүшүн каалайт элем да. Ол албетте мечит бул башка. Мечит менен бирге билимди алып кетсе, адам анализ жасайт. Жөн эле Аллах мындай кыл деди, мындай кыл деди, мындай кыл деди эмес, а эмне үчүн андай? Эмне үчүн муну кылыш керек, эмне үчүн муну кылбаш керек дегенге билимибиз жетишпей турат. Ошол билимди бере турчу, кайсыр бир убакта "Эй, тур ордуңан" деп бир тебе турчу. Балким мен азыр аябай орой айтышым мүмкүн. Эркек отуруп аялдан сабак алгандын өзү анын аброюн түшүргөндөй сезим калтырат ичиме. Ошондуктан бул маселе бир аз бышып жетиле турчу маселе. Аялдарга тренингтерибиз бар. Ал уже канча жылдардан бери жасалып келатат. Именно жан дүйнөнү өзгөртүү боюнча. Анан эми эркектерге кандайдыр бир чогуу мурункудай эле 100-200 кишиге чогуу тренингтер болуп турат, но ошонун ичинен мырзаларды, өзгөчө студенттерди, мисалы өйдөнкү адам кайсы жашта болсо да өнүгүш керек. Бирок азыркы жаштарды колго алып алсак, ошол эле мага келген кыздарды жакшы эне болууга тарбияласак, эне өзү балдарын окутуш үчүн дагы, балдарды китепке үйрөтүш үчүн өзү окуш керек экен да. Өзү билимдүү болуш керек экен. Бала сураганда суроосуна жооп бере алчу. Ошондо сен авторитет болосуң өз балаңа. А сен анан сотка чукуп отуруп, "Ай балам китеп оку" деп коюштун өзү начар экендигин аял түшүнүш керек. Аял оңолсо коом оңолот. Биз чынында эле аялдарды ушул билимге, анализге, назиктикке эмне үчүн андай кылышыбыз керек экенин. Кимдир бирөө азыр бир айда бир жолу барып күйөөсүн жетелеп аябай бактылуу экендигин үйлөнүү тойго барып көргөзүп кетишет. Бирок чынында ичи андай эмес экендигин көргөнүм аябай көп болгон. Көп үй бүлөлөр азыр жан дүйнө колдоого муктаж. Ошондуктан урматтуу аялдар, айымдар, экрандан көрүп жаткан азыркы учурда кайсыл бир маселе сиздин көйгөй жаратып, кээде айтат, мен ушунчалык ойдон уктай албай келем, мен ушунчалык азыр эмне кылышты билбейм, балдарымды кантип багышты билбейм деген сыяктуу нерселер бар. Негатив ойду позитивге алмаштырып, Кудайга күч кубат сурап кайрылып, ички гармонияны түзгөнгө аракет кылышыбыз керек. Кантип десеңер, тренингтерге баргыла. Кайсыл жерде тренингтер болсо ошолорго баргыла. Мен айына $1000 төлөп барам алтыным. Себеби адам азыр жогоруда айткандай өнүгүп туруш керек. Бүгүнкү билгеним эртеңки жарабай калышы мүмкүн. Бирок мен биле элек нерсем бар экенин аябай жакшы билем да. Көп нерсени үйрөнүшүбүз керек. Үйрөнүү атып адам 90го барсаң дагы, мен ушунчалык кыялданам. 80-ге 90-го барганда дагы китеп окууга, жаңы нерселерди үйрөнүүгө. Жакында мен бир чоң компанияга барсам, орус киши 81 жашта экен, компьютерде отурат. Ошол компаниянын бардык кагаз иштерин жасайт экен. Орус киши Советтер Союзунан берки келаткан, зыңкыйган. Анан принтерди ачып, оңдоп, эми 80деги киши үйрөнүп алса, сен 17-18деги, сен 25 жаштагы бир нерсени билбейм дештин өзү уят болот да. Дегеле атактуу болуш үчүн сиз алып баруучулук менен гана атактуу болдум деп ойлойсузбу, же бардык тараптан адам таланттуу болуш керекпи? Бир гана алып баруучулук менен телевизордон сени көрүп, баланча айбатты күнчө деп коюшу мүмкүн. Бирок сенин адамдыгыңды тааныганда бул башка. Атактуу болуш бат эле. Государство төлөп берет деген сыяктуу бат эле алып барам. Же чачыңды башкача кыркып алсаң, же сөгүнүп койсоң, даң эле дейтишесиң. Бирок адамдар тааныгандан кийин сени сыйлаганы бул өтө маанилүү. Аябай көп жазышат, эжеке биз сизди сыйлайбыз. Бул өтө кымбат нерсе деп ойлойм. Ошол сыйга, урматка татыктуу болуш үчүн сен ар бир кадамыңды ойлонуп жасоого туура келет. Биз коомдун кишиси болгондон кийин коомдогу үлгү жаратуучу, жок эле дегенде сени жердешим деп сыймыктануучу. Кээде сен начар адам болсоң,
сен менен тууган экенин дагы бирөөлөр айтышпайт да. Сен жакшы адам болсоң, бүткүл аймак сен менен сыймыктанат да. Биздин кыз деп. Кайра талашып, жөн эле бир облустан болсоң дагы, ой, аны менин тууганым деп чыгышат да. Ошон үчүн аз өлкөбүз, аз элбиз, кайра эле баягы суроо жаралат да. Аз элдин жакшы жактарын чыгарганга эмнеге болбосун? Чынында эле биз аябай жактарыбыз, жакшы жактарыбыз көп да. Келечекте саясаттан көрө алабызбы сизди? Болушу мүмкүн. Болушу мүмкүн, бирок мен азыр бир жетекчилик кызматка барыштын өзү бир аз жакшы эмес заманда деп ойлойм. Себеби интернет баракчаларынан аларга кылынган ушундай бир ичкүйдүүлүктөрдү, аларга кылынган бир пасттыктарды көрүп жүрөгүмдү аяп кетем, өзүмдү аяп кетем. Бирок башынан эле мен ушундай бир сөздөргө же бир кылынган иштерге кайрылбаган адаммын. Себеби ушактарды териштире отурсаң убактың кетет, нервиң кетет. Тескерисинче сага бирөө таш ыргытса, карап күлүп, кечиресиз деп кетип каласың. Таш ыргыткан адамдын, топурак, жаман нерсе ыргыткан адамдын колунда топурак калат дейт. Ал мага тийип түшүп калышы мүмкүн, тийбей да калышы мүмкүн. Ага эмнеге башымды оорутат элем. Кимдир бирөө мырза токтосуна сен жиндисиң десе деп коем. Сен өзүң жиндисиң деп урушуп кетсең, сен точно жиндисиң да. Анан сабыр бардыгына. Бирок китепти көп окусаң, сен андай нерселерге тарынбаган учур келет экен. Саясат дегенде ушунчалык катуу сөздөрдү сүйлөп эле ак үйгө барганда унчукпай калып атышат. Демек мунун дагы сыры бардыр. Бирок эл жерге кызмат кылып, алдабаган, жебеген, акыретин ойлогон адамдар бар экендигин айткым келет. Мен көп нерсени кылуунун алдында мен ушул нерсеге дагы жооп берем деп ойлогон инсандардын катарына кирем. Ошондуктан качандыр бир мезгилде мага бир милдет артылып калган болсо, чыныгы бетим менен аткарууга даярмын. Себеби бул дүйнөдөн баары өтөт. Бул дүйнөдөн көп нерсени алып кете албайт экенбиз. Чын эле байларды карасам, 1-ди 2 кылуу менен, 2-ни 4 кылуу менен, 205-ти 400-500 кылуу менен алек экен. Мунун дагы себеби бардыр. Мен балким бир нерселерди түшүнбөй турмун. Бирок элди өзүңдүн деңгээлиңде элге өз кызматын кылса болот дегенге ишенем. Себеби менин ар бир группада келген 30 балам жакшы адеп менен дагы жаңына жакшы жар табат, аларды оңдойт. 60 киши барып 120 кишини оңдойт, 120 кишини барып 250 кишини оңдойт. Ошондой эле менин кичинекей бир айда окуган сабагым 250 кишиге таратылат деген нерсе мени ушул күнгө чейин кубаттандырып келет. Акыркы учурда бир нерсеге өтө сүйүнүп же кабатырланып жүргөн бир нерсеңиз барбы? Аябай кайгырганым анализ кылган элдердин аздыгы экен. Ошондой турбайбы, мындай турбайбы деп эле көп кетип калган, көп менен чогуу кетип калган, агым менен кошо аккан балыктардын көп экендиги мени капалантат. Тескерисинче агымга каршы агып, ушундай бир жакындарына жакшы нерселерди кылгандардын аз экени, анан кээде сен жасап аткан жумушуңду мен эч кимге эчтеке деле кылбай элем. Өзүм менен эле өзүм бир нерсе болуп атам. Анан ошого дагы бир өзү түшүнбөйт эмне деп айтып аткан да. Ошолорду айтканга кичине жүрөгүм ооруп калат. Бирок таарынбайм. Капаланганым ошол. Кубантканым көздөрү күйгөн жаштар. Силерге окшогон. Сен билесиң, биздин академияга күнүнө ушунчалык дүйнөнү өзгөрткүсү келген инсандар келет. Мен аларды айтам, келгиле өзүбүздү өзгөртөлү. Дүйнө күтүп турат. Өзүбүздү өзгөртсөк, тегерегибиздегилер өзгөрөт. Анан кыздарга айтам, кыздар акылдуу балдар дагы акылдуу кыздарды алгысы келет. Өзүң кандай болсоң ошондой күйөө табат экенсиң деп. Ошондуктан өсүү, өзүнү өнүктүрүү бул чексиз да. Өзгөрүү деген эмне? Өзгөрүү бул өзүңдү көрүү деген сөздөн. Мындай өйдө болуп, мындай камерадан жашооңду кароо, маселелериңди кароо, коомдогу ордуңду билүү, анан билбеген нерсени үйрөнүү. Билбеген уят эмес.
үйрөнбөгөн уят, сурабаган уят, аракет кылбаган уят, жөн эле жата берген уят. Бизде азыр мындай адамдар көп да. Мен могу стаканды жылдырып коем да. Мен стаканды жылдырып иштейм. Уже 10 жыл болду. Мен стакандарды кумуш жылдырам да. Ошо. Мен стакандарды жылдыруунун профессионалы болом да. Деп эле сүйлөп отура беребиз да. Ошону ал дагы жылдырып кой. Болду. Ушул бизге жетишпей атат. Бизге аракет жетишпей атат. Үй жыйнашым керек эле, башымды жуушум керек эле деген бир маселе да. Тур дагы жыйна. Тур дагы башыңды жуу. Уктуңбу, жаса. Өмүр кетет экен. Өмүр ушунчалык кыска экен. Мен азыр абага тойбой турган, билимге суусап турган адамдардын катарына кирем. Ушунчалык көп тилдерди үйрөнгүм келет. Жасай турчу идеям башыман ашат. Кимдир бирөө айтыптыр, анын ойлору башына батпаган киши эле деп. Ошонун сыңарындай адамдын башына күнүнө 6-7 миңден ашык ой келет экен. Анан учурдан пайдаланып элдерге айтат элем, жалаң гана пайдалуу ойду калтыргыла, жаман ойду өзүбүздөн кетириш, кууш өз колубузда. Мисалы, муну кыла албай калам го, андай болбой калат го, минтип кетет го, тигинтип кетет го дегендердин баардыгын ошондой болотко өзгөртүшүбүз керек. Окууга өтөм, ишти жасайм, максатыма жетем, сонун жолдош табам, менин кайненем супер болот дегенге. Бул иштейт экен, бул иштеп атат. Кимдир бирөөлөр азыр менин эмне жөнүндө айтып атканымды түшүнбөшү мүмкүн. Бирок бир учур келет, сиз түшүнөсүз. Кимдир бирөө түшүнүп аткан болсо, менин санаалаштарым, менин идеялаштарым, менин ойлошторум бар экендигине аябай кубанам. Анан кээде отуруп ойлош деген дагы сөз барбы деп жазгандар бар. Аларга кармалбай эле коюңуз. Эң негизгиси мени түшүнгөнүңүз. Сиз аябай көп китептерди окуруңузду билебиз да. Анан эгерде Нурзат Токтосунова туурасында бир китеп жазылса, аталышы кандай болмок деп ойлойсуз? Билесизби, Жазгүл Жамангулова мен сен жөнүндө китеп жазам дейт да. Мен а кишинин акылына суктанам, эркине суктанам, 3 баланы уктатып, 4-үнчүсүн бөлөп коюп окуган китептерине суктанам. Андай кишилердин жанында мен өзүм жөн эле ичи бош челек экенимди билем. Ошол эже айтат, сен дейт, коомдо жөн эле сүрөткө түшкөн кыз катары кабыл алышат. Сенин ичиңдин тереңдигин түшүнүшпөйт. Мен ошону ачып китеп жазам дейт. Баштап койду. Темасы эмне десем, темасы кыйын кыргыз дейт. Сабакшыга мен кыйын кыргыздарды жазышым керек дейт. Ошон үчүн Жазгүл эже жалгыз эмес, 4-5 киши бар, мен жазат элем деп. Жазыңыздар дейм. Экөө жазган, уялдым чыгаргандан. Бардык нерсе маанилүү, сапаттуу болуш керек деп ойлойм. Сапат бардык нерседе болуш керек. Ичкен суубузда, жасаган тамагыбызда, кылган ишибизде. Эгер сен экономика деген факультетти окусаң, сен экономиканы супер окушуң керек. Сен чач кырсаң, сен эң кыйын кыркуучу болушуң керек. Алпаруучу болсоң, мыктысы болушуң керек. Операторсуңбу, аябай жакшы изден. Режиссерсуңбу, жаңы нерселерди ач. Жөн гана күнүмдүк коюп койгон нерсеге биз канаттанбашыбыз керек. Биз жасап аткан ишибиздин эң мыктысы болушубуз керек. Ошондо гана Кыргызстан оңолот. Үй шыпырып атсаң, супер шыпыр. Тамак жасап атсаң, эң көңүлдөнүп туруп жаса. Жок, биз үй шыпырып атканда кино көрүп аткан болобуз. Эптеп-септеп. Кыргыздар эптеп-септеп деген токтотушубуз керек. Мисалы, Жазгүл Жамангулова же башкалар темасын койду да. Өзүңүзгө сунуштаса эмне деген тема коет элеңиз? Китептин аты сенин колуңдан келет болмок болсо керек. Себеби мен үчүн эмес, элдер мага окшогон эле айылдын кара кыздары орусча билбеген кичине болсо дагы ийгиликке жетише аларын айткым келет. Ошону менен бардык айылдын балдарын давайте келгиле, жасайлы чогуу деген нерсени айткым келет. Мүмкүнчүлүктөр чексиз экендигин билдиргим келет. Стрессте жүргөндөргө эмне деп айтат элеңиз? Стресстен чыгуунун өзү чоң жумуш экен. Менин да жашоомдо ак кара баракчаларыбыз болду.
караларды мындан ары аз болушун каалайт элем. Ал дагы биздин ой жүгүртүүбүздөн экен. Кээде көп нерсени инсандардан күтөт экенбиз, кээде өзүбүздү аппак ушундай периштедей элестетет экенбиз. Жок, мен кандай болсом ошондой, күнөө менде дагы бар, башкаларда дагы бар. Алар менин улуу мугалимдерим. Стресс ар бир адамда болот, бирок ошол стресстин үстүнөн караганга аракет кылыңыздар. Анан эң негизгиси ошол эле китеп окуу менен дагы стресстен чыкса болот экен. Аракет кылуу менен, анан коучтар бар азыр, психологдор аябай көп. Уялбай эле, коркпой эле психологко барыңыздар. Мунун эч кандай уяты жок. Өзүңдү сактоо үчүн сен жанды албастап аракет кылышың керек. Бул сенин жашооң. Сен ооруп калсаң, сен бул дүйнөдөн өтүп кетсең, бат эле унутуп калышат. Сен ооруп калсаң эч кимге керегиң жок. А бирок сен качан кыйынсың, сен колуңдан иш келип турганда, ден соолугуң чың болуп турганда жаныңда кишилер көп да. Анан ошол нерселерди мындан ары дагы сактап калыш үчүн сен сөзсүз түрдө өзүңдүн үстүңөн иштешиң керек. Анан стресс эмнеден? Негатив ойлордон. Негатив ойлорду кууш керек, позитивтерге алмаштырыш керек. Экзонун чынында сиз менен маектешкенде азыр дагы ушул жерден туруп иштегим келип, ушул жерден туруп окугум келет да. Сизге ырашчылык билдирели. Дайыма ушундай элге жакшы сөзүңүз менен аларга жок дегенде ушу шыктандыруучу сөздөрүңүздү айтып, эмгегиңиз сиңет деген ишеничтебиз. Сизге чоң рахмат. Бардык көрөрмандарга, ушул мени көрүп жаткан инсандарга бакыт каалайт элем. Бүт тилектериңер орундалсын. Кудай ушунчалык чоң Аллах касиетке ээ, ар бир сенин ойлогонуң орундалат. Демек, сен жалаң гана жакшы нерселерди, жакшы ниеттерди ойлонушуң керек. Учурдан пайдаланып, сиздердин каналыңыздарга, бүткүл кыргыз элиме мыкты ден соолук, амандык, тынччылык, стабилдүүлүк каалайм. Сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн маанилүү маек программасында мыкты инсан, мыкты мотиватор, супер алып баруучу Нурзат Токтосунова болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.